Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Бүгүн 3 октябрь 2022-жыл. Биз Ош шаарындагы Теш Таш базарындагы бааларын тааныштырабыз. Азыр саат түнкү саат 12ге 10 мүнөт калды. 10 мүнөттөн кийин 4 октябрь болот. Бул жерде базар күнүгө эртең менен эле, эртерээк эле башталат экен, 8-9дарда эле. Же бүгүн санден болгон үчүн эртерээк башталганбы? 33 сомдон сатылды кирписон. Бүтүп баары кетти. Эртең койлорду алып келип жатат. Бул алмаларды алып, кулдук койлорду алып келип жатат. Жанатан алма 55 сом, кемилар 30 сомдон сурашыптыр. Ама майда иригин 35тен сурады. 35 сураптыр кирписон. Семеренко 17 сомдон сатылды. Нашман 45 сом сатылды. Средний алма 23. Оорма 29 сом сурап атышат, дыйкан 30 деп талашып атышат. 1 сом талаш. Siz bozorni bir ko'ring. Yo'q, холодильникте сактайм. Холодильниктеби? Топто турбайбы? Түшкөн алма 15 сом сурап атышат. Жок, холодильникте дагы эле тура берет мына. 25 кеми бар дейт ээси. Басышына болбойт. 45 сом сатылды жанатан алма. Алманы 60 сом берди. Золотой грин 45 сом сатылды. 25 сом алып ушул.